Дүйнөлүк мунай өндүргөн заводдордо күйүүчү майдын баштапкы баасы жогору болгондуктан рынокто кымбат сатылууда. Ошондой эле көп мамлекеттерде экономика жанданып, күйүүчү майга суроо талап жогорулады. Жыл башынан бери күйүүчү майдын наркы мунайды кайра иштеткен заводдордо өскөнү байкалууда. 2021 жылдын январь-июль айларында бензин 106%, тагырагы 300 доллардан 650 долларга кымбаттады. Ошондо 1 литри 25 сомго бааланат. Дизель майы 40% түздү, ал 400 доллардан 560 долларга кымбаттап, 1 литри 18 сомго түздү. Мунайдын кымбатташы дүйнөлүк рынактагы тартыштыктан келип чыгууда. Ири кайра иштетүүчү заводдор карантин учурунда нефт өндүрүүнү азайткан болчу. Алгач 1 баррели 77 доллар турган мунай эми 3 жылдык чегинен ашты. Техникалык комитеттин божомолуна таянсак, ушул жылы таңкыстык суткасына 1,4 миллион баррелге жетет. Буга карабай Кыргызстанга күйүүчү майлоочу каражаттар туруктуу жеткирилип, импорттоочу ЕАЭП өлкөлөр арасында баасы төмөн. Кыргызстандын баасы өтө көптү айта албайбыз, эртегенде салыштырмалуу Тажикстан, Өзбекстанга салыштырмалуу биздики жакшы баабыз. Орто десек болот. Россиянын өзүндө баа кымбат. Ошон үчүн бунун баары эле бизнес деп элестетишибиз керек да. Биз эле мамлекет катарындагы ошо бизнеске аралашкандан кийин булактарды көбөйтүп, бир эле орустардан көз каранды боло бербей, башка булактарды да чогултуп алганга аракет кылыш керек. Белгилей кетсек, АИ-92 үлгүсүндөгү бензин Россияда 53, Тажикстанда 71, Өзбекстанда 65, Беларуста 63, ал эми Арменияда 77 сом. Кыргызстан импорттаган күйүүчү майдын 95% Россиядан кирет. Ошондуктан дүйнөлүк тенденциянын таасири тийиши мүмкүн. Нефти трейдерлер ассоциациясы баанын өсүп кетишине жол бербеш үчүн колдон келген аракетин жумшайт. Эгерде жыл башынан бери айтсак, 116%га бензин группасы кымбаттады баалар, ал эми Кыргызстанда болсо 48%га чекине баалар гана көтөрүлдү да. Ошонун баары биздин мына нефт мен сатуучулар бизнес ассоциация мүчөсү компаниялардын иш аракетинин негизинде болуп атат да. Алар мурдакы арзаныраак баада сатып алган көлөмдөрүн акырында сатып, бааларды кескин түрдө жогорулашына жол бербей жатат да бүгүнкү күндө. Кыргызстанда дүйнөдөгү кымбатчылык факторунун таасиринен күйүүчү май июль-август айларында 6-10% жогорулашы мүмкүн. Буга карабай бааны туруктуу сактап калуу аракети көрүлөт. Сайфудин Мурзаев, Дастан Касканов, Руслан Сабатаров, Алатоо 24.